Саламатсызбы, урматтуу депутаттар, урматтуу төрага, урматтуу Алмазбек Акунжанович. Талас областына караштуу Бакай Ата районунда 9 айыл өкмөт бар. Мен жакында эле ошо 9 айыл өкмөттүн башчылары менен, 9 айыл өкмөттүн айылдык кеңештин төрагалары менен, дыйкандар менен эл менен жолугушуп өтүп келдим. Анан эми баягы жаздын бир күнү 1000 күнгө тете дегендей, жаз жарыш, күз күрөш дегендей, ошол жерде дыйкандардын баары, айылдык кеңештин төрагалары дагы эң биринчи суранычы ушу жазгы талаа иштерине дыйкандарга жазгы жер семирткичтерди жана мына соляркалардын баасын мына күндөн көзүп атат. 60 сом, 60 сом, эртең 70 сом болот деп эч ким кепилдик бере албайт деп, ошону тез аранын ичинде эртерээк бизге бир зарание алып келип берсе деп сунуш менен баягы кайрылышты. Siz ошону айыл чарба министрине тапшырма бересизби же Талас областынын ыйгарымдуу өкүлүнө ошону өзүңүздүн заметкаңызга алып койсоңуз. Ошону менен эле бирге айыл чарба өнүктүрүүгө бериле турган 6% кредит бар экен. Ошону дагы тездетип берсе экен деп ошондо сурашып атат. Ошону дагы тапшырма берип койсоңуз ошо боюнча дагы. Андан соң ошо Бакай Ата районунун Акназар айыл өкмөтүндө Көк Таш деген айыл бар. Тоодун боорунда жайгашкан. Жолдун трассадан 3,5 километр аралыкта алзыраак. Ошол жол мындайча айтканда такыр болбой калган жол да. Ошол жолдун эки оң жагыдагы, сол жагыдагы дыйкандардын түшүмдөрү болбой, ошо чаңдын азабынан чаң басып, ошо дыйкандар да түшүм ала албай баратат. Ошо жолду дагы асфальттоо боюнча титулга киргизип, ошол боюнча да тапшырма берип койсоңуз. Ошол эле Көк Таш айылында ФАП бар. ФАПта дагы эч кандай условиясы жок. Стеналары көгөрүп, эшик айниктер чирип, жөнөкөй жарандар барса, мындай бир укол же капельница салган такыр условия жок. Ошону дагы бир тапшырма берип койсоң ошол боюнча дагы. Андан соң үчүнчү маселе, ошол эле Бакай Ата районунда Ак Дөбө деген айыл өкмөтү бар. Жаштарды колдоо максатында 1992 жылы жаңы конуш жер бөлүп берген экен. Ушул күнгө чейин эч кандай условиясы жок экен. Жолдору жок. Свет, трансформатор, таза суу проблемалары. Ошол боюнча дагы бир өзүңүз тапшырма берип, ошондой бир катуу көзөмөл алып койсоңуз. Рахмат.